Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, орусча сөздөрдүн кыргызча аталышын айтып, бизден ушундай Барбал компаниясынан арзандатууларды утуп алсаңыздар болот. Андыктан биз сурам жолону баштадык. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Манайыңыздар кандай? Жакшы. Бир эки кызыктуу сурообуз бар, ошого жооп берип койсоңуздар. Варениянын кыргызчасы? Прям. Обойдун кыргызчасы? Клейдин кыргызчасы? Светофордун кыргызчасы? Ооба. Көпчүлүк суроолорго жооп бергениңиздер үчүн сиздерге Барбол фирмасынан 20% арзандатып. Таке. Туура жооп бергениңиздер үчүн рахмат сиздерге. Күнүңөр ийгиликтүү өтсүн. Сиздерге? Патологтун кыргызчасы? Билбейсиз. Календардын кыргызчасы? Анарбек. Варениянын кыргызчасы? Билбейсиз бе? Абойдун кыргызчасы? Билбейсиз бе? Клейдин кыргызчасы? Оңойраак суроо жок. Жок, эми болгон суроолорубуз ушундай оңой эле болуш керек. Бир эки кызыктуу сурообуз бар, жооп берип кое аласыздарбы? Эгер жооп берсеңиздер, Барбол компаниясынан 20% арзандатып аласыздар. Кызыктуу эле суроолор. Масканын кыргызчасы? Ооба. Красканын кыргызчасы? Сыя. Ооба, сыя да дейлет. Потолоктун кыргызчасы? Там. Там? Жок. Аракет кылып көрүңүз. Кышыда азыр. Мен билбей айткам. Абойдун кыргызчасы? Кандайдын? Абой. Не знаем. Бул кап. Ошо жакыраак башкачасы. Айтып көрүңүз. Мақ онда, варениянын кыргызчасы? Бал. Ал бал. Бал. Башкача. Башкача. Бал каймак или... Это сливочное масло, да, азыр? Нет, тоже не знаю. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Манайыңыз кандай? Жакшы. Атыңыз ким? Атым Дилбар. Дилбар эже, айтсаңыз бизге масканын кыргызчасы. Маска? Ооба, масканын кыргызчасы. Маска. Бет кап. Ачкенин кыргызчасы. Көзайнек. Албетте, туура, азамат сиз. Абойдун кыргызчасы. Абойдун кыргызчасы. Туш кагаз. Ооба, туура, азамат сиз. Светофордун кыргызчасы. Чырак. Өтмөк чыракпы? Жок, кошуп койсоңуз. Жол? Жол чырак. Жол чырак. Азамат сиз. Потолоктун кыргызчасы. Шып. Ооба, туура. Андан кийинки варениянын кыргызчасы. Варениянын кыргызчасы билбейм. Тоисттен кыргызчасы? Тоист деген эми мындай айтмакчы дегендей маанини түшүндүрөт тоист дегенчи. Повседневный деген сөздүн кыргызчасы. Эми мындай түшүнбөйм, мага түшүнөм, бирок кыргызчасын билбейм. Кыргызчасын билбейсиз. Анда күнүңүз ийгиликтүү өтсүн, рахмат жок суроолорго жооп бергениңиз үчүн, рахмат. Тоочтук. Манайыңыз кандай? Жакшы. Кыргызча сөздөрдү канчалык деңгээлде билесиз? Жакшы эле. Орусча сөздөрдүн кыргызча аталыштарын айтып берсеңиз, Абойдун кыргызчасы? Абой? Түз. Жок. Дуалга жабыштыра турган Абойдун кыргызчасы? Билбейм. Варениянын кыргызчасы? Варениялы? Жок, варениянын кыргызча аталышы бар экен. Билбейм. Светофордун кыргызчасычы? Да, билбейм. Пешеходный переходтун кыргызчасы? Зебра. Жок. Ал зебра орусча болот да. Пешеходный переходтун кыргызчасы? Өтмөк болсо керек. Өтмөк? Кошуп коюңуз. Өтмөк жолбу? Ооба, туура. Сонуңуз жакшы. Манайыңыздар сонун, менде бир эки кызыктуу суроолор бар, ошого жооп берип койсоңуздар, бизден Барбол фирмасынан 20% арзандатып аласыздар. Анда эмесе баштайлы. Варениянын кыргызчасы? Варениянын эмнеле? Жем дагы орусча да? Башын эмеспи? Варениянын кыргызчасы. Илгери бизде өтө көп колдонулган, билбейсиздер. Макул, анда фартуктун кыргызчасы. Эмне дейт эле? Кайра өчүр, өчүрөсүң муну.
белден чыдак эмес эми. Эмнеде эки алжап иштей билем. Ооба, туура айттыңыз. Светофордон кыргызчасы. Жол чырак. Туура. Пешеходный переходдон кыргызчасы. Өтмөк. Өтмөк кош койсоңуз. Өтмөк жол. Ооба, туура. Абойдун кыргызчасы. Туш кагаз. Ооба, баракелде азаматсыздар. Ачкинин кыргызчасы. Көзөйнөк. Ооба. Клейдин кыргызчасы. Келим. Ооба, туура. Анда эмесе сиздер ошол көп суроолорго жооп бергениңиздер үчүн, туура жооп бергениңиздер үчүн сиздерге белек. Анда эмесе кут болсун белегиңиздер. Сиздерге дагы ийгилик, күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Рахмат. Саламатсыңарбы? Бир эки кызыктуу сурообуз бар, жооп берип коебастарбы? Бир эки кызыктуу сурообуз бар, жооп берип коебастарбы? Бизде орусча сөздөр бар, ошону кыргызча аталыштарын айтып койсоңуздар. Мисалы. Мисалы варениянын кыргызчасы. Варениянын кыям. Ооба, туура. Абойдун кыргызчасы. Түз кагаз. Туура. Азаматсыз. Ачкинин кыргызчасы. Көз айнек. Азаматсыз. Масканын кыргызчасы. Никап. Өзбекчасы никап. Өзбекчасы никап, ошол кыргызчага кылсаңыз. Бет. Бескап. Туура. Дагы болсо клейдин кыргызчасычы. Желим. Туура. Светофордун кыргызчасы. Э? Өзүм шопурмун бирок. Сиз билесизби? Сиз дагы билбейсизби? Кызым саны жакшы деп кой. Ой эле күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн, туура жооп бергениңиздер үчүн сиздерге рахмат. Күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Кыздар, маанайыңыздар кандай? Сонун. Сонун э? Канча класста окуйсуңар? Алтынчы. Алтынчы класста окуйсуңар. Кыргызча сөздөрдү билесиңерби? Ооба. Анда эмесе мен силерге орусча сөздөр айтам. Ошолордун кыргызчасын аталыштарын айтып берсеңиздер э? Хорошо. Колдонуп жүргөн клейдин кыргызчасы. Клей карандаш. Клей кыргызча сөзү. Билет кимин? Клей карандаш? Жок. Клей? Клейдин кыргызчасы. Билбейсиңерби? Нет. Анда эмесе ачкинин кыргызчасы? Сөз ачки. Билбейсиңерби даже? Варениянын кыргызчасы. Варенья? Жок, варениянын кыргызчасы бар экен. Бар экен. А можно спросить у мамы? Ооба, чалып сурасаңыздар болот. Ты знаешь, как будет варенье на кыргызском? Ага. Угуп айтат. Ширин не? Ширин? Хорошо, спасибо. Наверное, мама тоже не знает. Макконна, башка сурооңду бир көрөйүн, абойдун кыргызчасын айтып көрүңүз эми. Анда эмесе. Дубал? Жок, бирок башкачараак болуп калат экен. Сизчи билесизби? Же кыргызка чет. Анда потолоктун кыргызчасынчы билбейсиңерби? Потолоктун крыша жок, жок. Билбейсиңерби? Анда эмесе жакшы окуңуздар, кыргыз тилин жакшы өздөштүргүлө, э? Маанайыңыздар жакшы болуп, күнүңөр ийгиликтүү өтсүн.